Biz hazır Dostuk Çegara Ötkörmö Beketinde turabız. Mında 1 sentyabrdan tarta Кыргызстан менен Өзбекстандын жарандары чегарадан ID карта менен өтүп жатышат. Буга чейин жарандар чегарадан кирип чыгууда жалпы жарандык паспортту колдонуп келишкен. Сайдали Махмутжанов бүгүн биринчи жолу Достук автожол өткөрүү жайынан ID паспорт менен Өзбекстанга өттү. Айтымында ID карта менен чегарадан өтүү бир топ ыңгайлуу жана тез болгон. Буга чейин чет элдик паспорт колдонулганда кезек күтүү жана убакыт көп талап кылынат эле дейт. ID картамды көтөрүп келдим, паспортумду койгом үйдө. ID карта менен өткөнгө уруксат берилди дегенди угуп, загран паспортумду үйгө калтырып койдум. Мына азыр ID паспорт менен эле өттүм. Болгону 1 мүнөт убакыт кетти окшойт. Кара суудан Өзбекстанга туугандарыма бараттым эле. Чек арадан өтүү абдан жеңил болуп калыптыр. Кубанып турам. Баарына рахмат. Карманус сыяктуу күн сайын чек арадан ID карта менен өткөндөрдүн саны көбөйө баштаган. Учурда Достук автожол чек ара өткөрүү жайынан бир суткада 17 миңден ашуун адам өтсө, алардын 500 миңге жакыны ID паспорт менен өтүшүдө. Мурдагыдай узун кезек жок. Жарандар 2-3 мүнөткө жетпей чек арадан өтүп кетишүүдө. Жеңилдиктер боло баштады. Мурда ал заграничный паспорт деп коебуз. Бул паспортто даташтан басылып регистрациядан өтчү жарандар азыр ID карта менен өткөн убакта ошол даташтан басылбайт. Бул биздин жанагы единая система учета внешней миграции дейт, СВМ. Ошого кирет, ошодон регистрация болуп жарандар. Мындай бир сөз менен айтканда ID карта менен өтүү бул убакытты азайтып жарандардын өтүүсүнө ыңгайлуу шарттар түзүп атат. Чек ара кызматынын маалыматы боюнча, бүгүнкү күндө ID паспорт кыргыз-өзбек чек арасынан өтүүгө гана мүмкүн. Үчүнчү өлкөгө өтүүгө болбойт. Тилекке каршы көпчүлүк жарандардын бул боюнча маалыматы аз болуп жатат. Бирок эки тараптуу жаралган көйгөйлөр акырындык менен жоюлуп, күн өткөн сайын ID паспорт менен чек араны кесип өткөндөрдүн саны көбөйө баштаган. Келген адамдар ошол ID карта менен кыргыз-өзбек тилкесин гана кесип өтө алат ошол ID картасын. ID карта ошол кошунадан кошунага өтүүгө эле шарт түзөт. Андан сырткары кээ бир биринчи күндөрү болсо кээ бир моменттер болуп калды, мындай көйгөйлүү моменттер. Кыргызстандын ID картасы менен Өзбекстандын ID картасынын мындай аты жөнүн жазылышында айырмачылыктар чыга баштады. Ал нерсени болсо биз Өзбекстандагы биздин кесиптештерибиз менен чечтик. Азыркы учурда ал көйгөйлөр мындай айтканда чечилип бүтө баштады. Мынтип мамлекет тарабынан чек арадан ары бери каттаган жарандар үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлүп, ар тараптуу иштер жүргүзүлүп жатканын Өзбекстан тараптан Кыргызстанга келе жаткан жарандар кубануу менен белгилешти. Алар өзгөчө ID карта менен өтүүгө уруксат берилгенине ыраазы болушканын айтышты. Өзбекстандан Кыргызстанга тууганчылап келе жатам. ID картага уруксат берилгенин уктум эле. Кошумча чет элдик паспортумду да алып алдым. Бирок ID паспорт менен бат эле өтүп кеттим. Сүйүнүп турам. ID карта билем, жакшы 10 сом. Ташкенттен келе жатам. ID карта менен эле өттүм. Баары жакшы, көйгөй жок. Бизге абдан ыңгайлуу болду. Тез анан убакытты көп талап кылбайт экен. Айта кетсек, ушул жылдын 1 сентябрь күнү эки өлкөнүн өкмөттөрү ортосундагы сүйлөшүүлөрдөн кийин кыргыз-өзбек мамлекеттик чек ара тилкесинде жайгашкан эки өткөрүү жайлары ачылып, иштеп баштаган. Алар Араван районундагы эки тараптуу Карабагыш автожол жана Сузак районундагы көп тараптуу Бегебат автожол өткөрүү жайлары. Учурда алардын баарынан ID карталары менен кесип өтүүгө мүмкүн. Мырзажигит Маматкерим уулу, Арген Сайдиев, ЛТР, Ош облусу.